Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүн болсо биз Бишкек шаарындагы курулуш иштери боюнча чоң жарманка өтүп жатат. Ошол жака катышып, ушул жакта чоң чоң компаниялар менен дагы келишимдерди түзүү ниетинде келип катышып атабыз. Ушул жактан мүмкүн биздин мекендештерге жакшы жакшы чоң чоң компаниядан жумуш чыгып калса, сиздерди жумуштарга чакырабыз. Жакшы иштер бар, жумуштарга орундар ар дайым изденүүдө. Бүгүн ушундай Бишкек шаарында мына чоң Кыргыз Билд деген компаниясы уюштурган жарманка өтүп жатат. Ичин дагы көрсөтөбүз, ичин дагы көрүп, карап чыгасыздар. Бишкек шаары, бүгүн 14-апрель 2026-жыл. Жакшы иштер бар, жумуштарга орундар долбоору ар дайым сиздер менен. Колдон келишинче изденип, биздин мекендештерге жакшы жумуштарды таап берүүнүн үстүндөбүз.